Кутмандуу кечиңиздер менен ардактуу көрүүчүлөр. Алгач сиздерди бүгүнкү айт майрамыңыздар менен куттуктагым келип турат. Рамазан айында кармаган орозуңуз кабыл болсун деп сайтка саякат программасын баштамакчыбыз. Айтыңыздар марик болсун. Садыр Жапаров элди куттуктады. Ислам дининин негизги 5 түркүгүнүн бири берекелүү орозо айы ийгиликтүү аяктап, айт майрамы кирип келди. Баарыңыздарды орозо айт майрамы менен чын дилимден куттуктайм деген өлкө башчы. Ал ыймандын бир шагы катары эсептелген орозодо жан дүйнөбүздү тазалап, жаратканга болгон ишенимибизди дагы кыйла бекемдеп, напсибизди тыюу менен бирге ден соолугубузга дагы кам көрдүк деп белгилеген. Президент ар бир кыргызстандыктын орозодо тилеген тилектери кабыл болушун калап, элге, мамлекетке ак кызмат кылууга чакырган. Бир катар өлкөлөрдүн лидерлери Садыр Жапаровду жана кыргызстандыктарды орозо айт майрамы менен куттуктады. Омандын султаны Хайсам бен Тарих президент Садыр Жапаровду жана Кыргызстан элин орозо айт майрамы менен куттуктаганын президенттин басма сөз кызматы билдирди. Улуу урматтуу, сизге орозо айт майрамы менен чын жүрөктөн чыккан куттуктоолорубузду жолдо биз үчүн чоң кубаныч. Ушундай жакшы нерселерге байланыштуу Алла Тааладан мусулман коомчулугуна ырайымы менен берекесин беришин тилейбиз деп айтылат. Куттуктоодо Хайсам бен Тарих Садыр Жапаровко бакыт таалай жана бакубатчылык, ал эми дос Кыргызстан элине мындан аркы гүлдөп өнүгү каалады. Мындан сырткары Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев, Түркмөнстандын президенти Сердар Бердимухамедов, Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон, Азербайжандын президенти Илхам Алиев, Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган, Бириккен Араб Эмираттарынын президенти Мухаммед бен Заид Аль Нахаян, Бахрейндин королю Хамад бен Иса Аль Халифа, Иорданиянын королю Абдала II ибн Аль-Хусейн, Палестина мамлекеттин президенти Махмуд Аббас, президент Садыр Жапаровду жана кыргыз элин орозо айт майрамы менен куттукташты. Президент Садыр Жапаровдун колдоосу менен ыйык Меккеде кыргызстандык зыяратчылар жана илим алганы баргандар үчүн акысыз жатакананын курулушу башталууда. Бул тууралуу жеке ишкер Билим Майнаев өзүнүн социалдык баракчасында билдирди. Анда ал бул жагымдуу кабарды мусулмандардын майрамы болгон орозо айт күнү бөлүшүнү туура көргөнүн жазган. Ушулдактан издание алып атабыз. Буга ачыгын айтып коюш керек, биздин президентибиз дагы жардам берди. Биз өзүбүз ушундай идеяны айтканбыз. Кудай буйруса Кыргызстандын тарыхында официально документально эми биринчи жол ушундай вакыф коюлат. Ал вакыфка кимдер? Сиздердин Либойнун балдары кийин келе турган болсо, мына Чоо Ага 12 жыл окуганбы, Чоо Агажыдай бол 12 жыл окуса, 12 жыл бекер болот. Ошто орозо айт намазы 47 мечитте окулду. Бул тууралуу муниципалитеттен билдирди. Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетигенов борбордук имам Аль-Бухари Алай мечитинде айт намазына катышып, шаар тургундарын жана конокторун айт майрамы менен куттуктады. Социалдык тармактарда тараган Райым Матраимовдун каты фейк болуп чыкты. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат кызматынын башчысы Дайырбек Орунбеков билдирди. Ал Асхат Осмонов деген жаран өзү жазып таратып жатат деп божомолдогон. Осмонов 2020 жылдан кийин бийликте сындап, жалган билдирүүлөрдү таратып, адепсиз кайрылуулары менен таанымал болчу. Кийин Америкага чыгып кеткени тууралуу маалымат чыккан. Учурда Америкадан саясий баш паник алыш үчүн мурдагыдай адатын карматып, жалган маалымат таратып жатат деп жазат ал. Ошондой эле Орунбеков Матраимов кат жазып таратса, Америкада жаткан Асхат Осмонов эмес адвокаты аркылуу жарыяламак деп кошумчалап, коомчулукту мындай апыртмаларга ишенбөөгө чакырып, бул жалган фейк маалымат деп белгиледи. Ал арада Райымбек Матраимовдун иниси Мирланбек Исмаилов өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына кат менен кол тамга анын тууганына эч кандай тиешеси жок экенин билдирди. Окуучулар арасында акы төлөнүүчү олимпиадаларды уюштурууга тыюу салынды. Бул боюнча атайын буйрук 5 апрелде чыкты. Ага ылайык интеллектуалдык сынактарды өткөрүүдө атайын жобону так сактоо керек жана ага катышуу үчүн акча талап кылынбайт. Акы төлөнгөн олимпиадаларды уюштурган мектеп жетекчилери, билим берүү мекемелеринин башчылары жоопко тартылат. Өзгөн районунун Эркин Тоо айылындагы мектептен капиталдык оңдоо иштерине 43 670 109 сом жумшоо пландалууда. Мамлекеттик сатып алуулар порталындагы маалыматка караганда тендерди архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигине караштуу турак жай жарандык курулуш департаментинин Ош облустук капиталдык курулуш башкармалыгы жарыялаган. Сынактык билдирүүнүн берүүнүн мөөнөтү 29 апрелге чейин, ал эми иштерди аткаруунун мөөнөтү 2025 жылдын 3-кварталынын аягына чейин деп белгиленген.
Туш келди жерде токтотуп жүргүнчү түшүргөн автобус айдоочуларына айып салынат. Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорт ишканасы, муниципалдык ишканасы автобустар аялдамаларда гана токтошу керектигин эскертет. Көпчүлүк учурда жүргүнчүлөр коомдук транспортту туура эмес жерге токтотууну суранып, кошумча тыгындарды жаратат. Жүргүнчүлөрдү туура эмес жерден түшүрүп, башка унааларга жана жөө жүргүнчүлөргө ыңгайсыздык жараткан коомдук транспорттун айдоочуларына айып пул салынат. Токтоо жана токтотуу эрежелерин бузгандыгы үчүн укук бузуулар жөнүндө кодексинин 188-беренесине ылайык айдоочуларга протоколдор түзүлөт. Жеке адамга айып пул 1000 сомду түзөт. Белгилей кетсек, шаардык муниципалитет эгерде кайсы бир жерге аялдама керек болсо, аны орнотууну карап көрөт дешти. Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган Газага 45 000 тоннадан ашуун жардам материалдарын жибергендигин айтты. Ал видео кайрылуусунда жарандарды Орозо Айт Майрам менен куттуктады. Эрдоган билдирүүсүндө биз Палестина элинин кыйын күндөрүндө жанында экенибизди көрсөттүк. Түркия катары бул оор мезгилде аймакка жөнөткөн жалпы көлөмү 45 000 тоннадан ашкан жардам материалы менен Палестина элинин жанында экенибизди көрсөттүк. Газадагы кан төгүүлөр токтойт жана Палестиналык бордошторубуз 1967-жылдагы чек араларга негизделген Борбор шаары чыгыш Кудс болгон эркин Палестина мамлекетине ээ болгонго чейин колдообузду улантабыз, деди. Гүлнур Сатылганова сиңдиси Венера Сатылганованы оригиналдуу куттуктады. Кыргыз эл артисти Гүлнур Сатылганова бир тууган сиңдиси актриса ырчы Венера Сатылганованы туулган күнү менен куттуктады. Бактылуу бол, бекем ден соолукта болуп, үй бүлөң менен аманчылыкта узун өмүр сүр. Башыңа түшкөн оор сыноодон сынба, сен күчтүүсүң, жалгыз эмессиң. Биз сени жакшы көрөбүз. Алдыда сени жакшы жаңылык, чоң сүйүнүч, бакыт, чоң ийгилик. Сонун күндөр күтүп турган болсун. Кудайым колдоп, уулуң сакайып кетсин, деп жазды ырчайым. Программабыздын соңунда көңүлүңүздөрдү Борбордук мечиттен алынган кадрларга бурабыз. Жония Travel аттуу колдонуучу Бишкектеги Борбордук мечитке келгендерди бийиктен көрүнүшүн тартып алган. Видеону ал социалдык тармакка бөлүшкөн. Сиздер менен чогуу сайттарга саякат жасадык. Студияда мен Асель Ахмат болдум. Дагы бир жолу бүгүнкү айт майрамыңыздар менен куттуктап, программабызды жыйынтыктайбыз.